2000-жылы, 26 жылдан кийин мамлекеттик сыйлык алды. Керек дейсиң да көз өткөндө. Азыр бир аздан кийин мен Кадыр Мырзалиевдин бир ырын окуп берем. Ошол Мукагалынын «Фариза» деген ыры. Фариза, бул Фариза Оңгарсынова деген акынга жазган. Фариза, Фариза жан, Фариза кыз. Өмүрдө акындардын баары жалгыз. Чыдай чыдай акыры жабыгарбыз. Бирибизден бирибиз арыгарбыз. Бизди дагы жоктогон жан болсо эгер, чаң баскан архивдерден табыларбыз. Сен мени билесиңби? Билесиңби? Жан экенмин жат болгон күрөшүңдө. Бири чалып, а бири аттан жыга, таштаганы турушат таштандыга. Фариза жан, сен аны билесиңби? Каран түнү ачылбай ааламымдын, кайышы да үзүлдү саалагымдын. Казак жигиттеринен дос таба албай, кыз болсоң да, мен сени паана кылдым. Тай кылыгың кантейин, таалайымды. Акын болуп эмнеге жаратылдым? Кала бербей койнунда кара түндүн, касиетин сезем деп эне тилдин, кабырсыны калган жок канатымдын. Кул тирликке кул болуп аяр басып, кулачымды жая албай баратырмын. Момун элем, жакшы элем, уяң элем, аттап өттүм аларды, уям эле. Эми мына кубатсыз курачууну жыйыштыраар зор күч бар, туя берем. Маңдайыман сылаган бир жан болсо, мындан аркы өмүрдү кыяр элем. Фариза, Фариза жан, Фариза кыз, бирибизден бирибиз арыларбыз. Том том болуп дүкөндө турбасак да, подвалда, архивде табыларбыз. Экинчи ыры «Өмүр сүрөлү алмашып». Жалбырак жүрөк, жаш кайың, жанымды айырып баштайын. Сен адам боло баштасаң, мен кайын боло баштайын. Макулсуңбу, ак кайын? Көрүнөр мүмкүн кимге эрсүү, өмүрүң мага бир берчи. Алаамат могу дүйнөнү адамча карап бир көрчү. Тонуңду кийип алайын, токойдон ордун табайын. Кайырсыз могул дүйнөгө кайын көз менен карайын. Сен дагы жерден нар алдың, мен дагы жерден нар алдым. Бирөөдөн сен да жаралдың, бирөөдөн мен да жаралдым. Тилиң жок, жандуу кайың сен, айырмам сенден адаммын. Болгону менде бир жүрөк, бериптир жүрөк саган миң. Андыктан узак жашайсың, курдашы келер заман. Бар жогу менде бир жүрөк, ал өлсө, жаандан өткөнүм. А сендеги миң жүрөк келгенде жашыл көктөмүң тирилер кайра дүркүрөп. Жалбырак жүрөк, жаш кайың, жандарды айырбаштайык. Сен адам болсоң кашкайып, мен кайың болсом кашкайып, тобокел, айырбаштайык. Өмүргө.